түрдүндө эле минтип барып бирөө нуроо бергенге шарият жол бербейт. Ошондуктан ошол көздөрүн жаап аткандагысы ошол чаралар. Эгерде кылмыш анык болсо аларга ылайык жаза сөзсүз түрдө берилет. Мен Москва шаарында бир фирмада тооктун этин ресторандарга, магазиндерге доставка кылып иштейм. Ал тооктун эттери адал жол менен союлбайт. Ушул жол менен тапкан акчам кандай болот? Экинчиден, биз жеткирген тамактануу жайлар не деп атат мына? KFC деп аталат. Ал жерден биздин жердештер да көп тамактанышат, ушул боюнча эскертип койсоңуз. Эгер мусулман эместер ушул жерде ошолор жеп аткан болсо, сатып апарып бере бер, акчаңыз адал болот. Бирок мусулмандар жеп аткан болсо болбойт. Жанагы муну KFC деп аткан жерде эгерде адал эмес тооктор болсо, анда жебеш керек, урматтуу бир тууганым. Кудайым берген нан бар, суу бар. Орусия сууга келип жатып алып ичип курсак тойгузуп анан кете бересиз. Бу жегенге болбойт. Арам окат жеген дуасы кабыл болбойт. Дуасы кабыл болбогон адамдын шоругу